Азыр биз Ош шаарындагы борбордук көрүстөнө турабыз. Көр казып иштеген жумушчулардын айтымында бул жерде темир тосмолор болгон, бирок белгисиз адамдар темирлерди жулуп кеткен. Мындай темирлери жулунган көрүстөндөрдүн саны 10го чукулдайт. Оштогу көрүстөндөрдө тосмолор жоголуп, темир тапшыруучу жайлардан табылып жатат. Мындай көрүнүш апрель айынан тартып башталып, учурда каладагы бир канча мүрзөлөрдө темирден жасалган ар кандай тосмо чынжырлар уурдалып кеткени аныкталды. Будан бир ай мурун дагы катталды. Бизге караштуу, биздин көрүстанга караштуу кайырма бир көрүстанда. Кайырма бир көрүстанда да бир өзүбүз жеринде барып көрдүк. Ошо решеткаларды ошо бетондолгон жеринен да суруп алып кеткен. Андан тышкары ар жакта Хакулова деген дагы көрүстаныбыз бар. Ал 72-жылы жабылган, бирок азыркы учурда иштебейт. Иштебесе дагы ал жерде өзүбүздүн жумушчуларыбыз бар, күндүзү тазалыгын карап турат. Ал жерден дагы темирлерибиз жоголуп атат. Акыркы 5 ай аралыгында шаардык милицияга жарандар тарабынан жакындары коюлган мүрзөлөрдө темирден жасалган ар кандай тосмолор жоголуп жаткандыгы тууралуу арыз түшө баштаган. Анын негизинде териштирүү иштери башталып, учурда бир канча факт аныкталды. Ош шаарынын тургуну өзүнүн тууганын, каза болгон тууганынан кабар алгалы барып, ошол жерде мүрзөсүндөгү темирлерин чыгарып койгондугу тууралуу маалымат келип түшкөн. Биздин башкармалыктын криминалдык милиция кызматы тарабынан бул багытта бир топ иштер жүрүп жатат. Шектүү адамдар бар. Буюрса, аларды кармайбыз. Аларды кармоо азыр убакыттын иши. Бир аз убакыт талап кылынып атат. Буюрса, аларды кармабыз, ачабыз. Ошол эле мезгилде айрым бир металл ала турган пункттардагы сүрөттөр ham жарык көрдү. Азыр биздин жетекчилик тарабынан тиешелүү тапшырмалар беришти. Мындай көрүнүш буга чейин 2015-жылы да катталып, шектүү катары 2 жаран колго түшүрүлүп, келтирилген зыяндын орду толтурулган. Учурда шаардык милиция кайрадан көзөмөл иштерин күчөтүп, темир сатып алуучу жайларды текшерүүгө алды. Нургелди Каныбек уулу, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.